Саламатсыңарбы, кымбаттуу 1-класстын окуучулары? Мен силер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Ыңгайлуу отуруп, сабакка көңүл бурабыз. Бул сүрөттөн эмнелерди көрүп турасыңар? Булар эмнелер? Алардын арасынан боз үйдү тапкыла. Ооба, бул боз үй. Демек, биз сабакта боз үй менен таанышабыз. Сабакта боз үй кандай үй экендигин жана ал кандай болуп жасаларын жана ичиндеги буюмдар менен таанышасыңар. Бул боз үйлөр кайда турат? Боз үйлөр тоодо жана шаар ичинде турат. Демек, боз үйдү каалаган жерге тээп алсак болот экен. Анда боз үйдү тигүү ыңгайлуу деп ойлойм. Келгиле анда боз үй кандай бөлүктөрдөн турарын жана кантип тигиле тургандыгын көрөлү. Балдар, жабдылышы деген сөздү кандай түшүнөсүңөр? Жабдылышы бул боз үйдүн бөлүктөрү. Бул боз үйдүн эшиги же каалгасы. А бул болсо керегеси. Бул уугу. Ууктун учу бекиген айлана түндүк деп аталат. Келгиле балдар, силер менен бул аталыштарды чогуу кайталайлы. Даярсыңарбы? Каалга, кереге, уук, түндүк. Эсиңерден чыгарбай эстеп калгыла. Балдар, бул уук, кереге, түндүк, каалга эмнеден жасалат? Ооба, жыгачтан жасалган. Ал жыгач талдан жасалат. Тал эмне экендигин билесиңерби? Тал бул дарак. Ал суу жээктеринде өсөт. Бутактары ийилчээк, ошондуктан боз үйдүн жыгачтары ушул талдан жасалат. Ууктун, керегенин
сыртынан эмнелер жабылат? Бул эмне? Бул чий деп аталат. Аны бекемдеп, кооздоп токушат. Шамалдан, сууктан сактоо үчүн атайын жасалган жабдык. Аны мындайча токуп жасашат. Бооз үйдүн сырты эмне менен жабылат? Анда бул тасмага көңүл бурабыз. Кыргыз элинен байтадан келаткан чий өнөрүнө кайрылып жатабыз. Чий эгин бышкан маалда сентябрь-октябрь айларында чий эгин менен кошобушат. Ошол учурда күн жаагандайын чийдин түбү жумшарып ным болуп калган кезде чийге чыгабыз. Чийге барганда чий бою кууп тартылат деп калат. Бою узун кишилер узун чийлерди чогултуп алганга туура келет. Бою кыскараактарына кыска чий тийип калат экен. Чийди белге салып, ыгы менен акырын ороп алып, ыкмалар бар, акырын жан башы менен сөөп тартса эле чий өзү түбү жылына берет. Чий моорекинде эсептегенде кучагыбыздын түп башы бир могу жерге ийинге таккаганда учу ушундай кармалса бир канат чийдин өлчөмү деп эсептелинет. Ошого жеткирип тартып келип, чийди көлөкө жерге кургатабыз. Бир 15-20 күндө кургагандан кийин чийди тазалоого өтөбүз. Чийди тазалоодо чийдин ыкмалары бар. Чийди алып алып, моорекинтип, ылдыйкы өлчөмүнөн түбүнөн өскөн жагынан чийдин бакалы деп коет. Ошо бакалын 10-15 сантиметрде өскөн түбүнөн алыстыкта акырындык менен чий кургап сынган өлчөмгө жеткенде мынтип тазалап таштай беребиз. Чийдин боосун моминтип ташка оройбуз дагы. Анан таштарга акырын мынтип бекитүүгө туура келет. Мынтип орогондон кийин азыр моорек жерине жеткенде ошо согула турган чиптерди алмаштырып салган өлчөмгө жеткизип, мынтип ташты бүтүп кулап кетпегиндей кылып чалып бекитебиз. Бу жерден мынтип эктен чалып бекитип коебуз акырындан. Мындай белгилерди салып алабыз. Анан буга мынтип акырындык менен чийди таштарды коебуз. Чийдин оозу деп коет, муну кар ооз деп коет. 3 чийден бириктирип, жоон ичке жактарын алмаштырып келип, жүндү ичке боштукта ийирип алып, анан муну мындай кылып эки катарлап ороп, чийдин баштары бекемирээк кармаш үчүн жана катуу болуп чийди эмеден кетирбеш үчүн ушул чийди пайдаланабыз. Ошентип бул чийлерди акырындык менен согууга өтөбүз. Биринчи ортосунан буларды бекитип алыш үчүн акырындык менен чийди бир калыпта алмаштырабыз. Андан кийин бул чийдин ыкмасы бир чийди салгандан кийин ортоңку чий калат дагы башкы чийди алмаштырышыбыз керек. Бооз үйдүн сырты кийиз менен жабылат. Бооз үйдүн кийизи койдун жүнүнөн жасалат. Аны апалар жууп, тазалап, чийге ороп, ысык суудан куюп, балдарга тебелетип, кийиз жасашат. Аны чийден чыгарып апалар колго басышат. Демек, койдун жүнүнөн жасалган кийиз жеңил жана көчүүгө ыңгайлуу экен. Эмесе, кийиз кантип жасаларын тасмадан көргүлө. Чийге оролгон кийизди арчындалган аркан менен бекем байлап, маал-маалы менен ысык суу куюп, 1 сааттай күч менен ары бери тепкилөө керек. Бул учурда жүн кирип, бири-биринен ажырагыс абалга келет. Демек, бооз үйдүн кийизи сууктан, ысыктан жакшы сактап, кышкысын жылуу, ал эми жайкысын салкын болот. Бул кийиздер уукка, керегеге ылайык жасалып, жиптер менен курчалып байланат. Эми балдар,
боз үйдүн ичине кирдиңер беле? Ичинде эмнелер бар? Алардын аталыштарын билесиңерби? Боз үйгө киргенде оң тарабында аяк кап же болбосо идиштерге ылайык буюмдар илинет. Ал эми сол жагында ат жабдыктары коюлат. Демек, боз үйдүн оң тарабында аялдын буюмдары, сол тарабында эркектин буюмдары турат. Балдар, боз үйдүн ичинен дагы кайсы буюмдарды көрүүгө болот? Же болбосо боз үйдүн жасалгалары дегенде кандай түшүнөсүңөр? Ооба, кооздуктары. Боз үйгө кирип көргөндө же сыртынан караганда кандай кооздуктарды көрдүңөр эле? Келгиле анда, боз үйдүн ичине кирели. Байкадыңарбы? Жасалгаларды тапкылачы. Мына балдар, жасалга деп үйгө кооздук же сулуулук берип турган нерселерди айтат экенбиз. Дагы бир боз үйдүн ичин көрөлү. Бул болсо туш кийиз. Азыркы үйлөргө илинген килемдин ордуна боз үйгө туш кийиздерди илишкен. Аны кыз келиндер сайма сайып жасашкан. Балдар, бул боз үйдүн ичинен дагы кайсы буюмдарды көрүп турасыңар? Аларды атап бергилечи. Комуз, сандык, дастаркон, камчы, коломто. Демек, боз үйдүн ичинде бардыгына тиешелүү буюмдар батат экен. Кайсы сөз же буюм силерге түшүнүксүз болду? Ооба, силер коломто деген сөздү биринчи жолу угуп, бирок көргөн болушуңар керек. Коломто боз үйдүн так ортосунан орун алып, андан чыккан түтүн моор аркылуу түндүктөн чыгат. Ал боз үйдөгү жашоочуларга тамак ашын даярдоого жана үйдү жылуу кармоого жардам берет. Ошондой эле ат жабдыктарын билесиңерби? Ооба, ээр жана камчы. Алар ат жабдыктары. Ээр токум териден жасалып, абдан сапаттуу болот. Эмесе балдар, силерге суроо. Адамдар ат минип, кой кайтарганы кеткенде тамак ашын эмнеге салышкан? Туура, куржунга. Куржун ээрдин үстүндө салынып, ичине керектүү нерселерди салып алганга ыңгайлашкан. Ал өрмөккө окшоп өрүлүп жасалат. Бул эмне? Ооба, бул шырдак. Ал жылуулукту, кооздукту өзүнө камтыйт. Анын оюуларын койдун жүнүн бышыруу менен түстүү кылып жасашат. Эмесе тасмага көңүл бургула. Уз оюудагы түстүү сүрөттөрдү түзүү үчүн 2 же 3төн көбүрөөк өңгө боелгон кийизди үлгүгө салып оюп, бири-бирине жупташтыра кынаптап, кооз шырдактарды шырыган. Эми бул илгертен ушул кыргыздын шырдагын ушундай чак менен кесип баштаган экен. Ушул биринчи болуп чийилген оюну кесиш үчүн биринчи бычак аспабын бычактарын курчутуп алыш керек. Азыр мен баарын курчутуп алдым, эми кесе баштайм. Кесе баштаганда биринчи чекесинен баштап кесебиз. Ошо боореки шырдак жакшы кесилиш үчүн шырдактын чекелерин анан ортосунан көктөп коюш керек. Ушта 2 кат неме жылышып кетпес үчүн. Анан мына эми чийилген бойдон эле мынтип бычак курч болуш керек, ошол жакшы кесилиш үчүн. Түрдүү жүндөн оюу салып, түркүн ала кийиздерди уюткан. Кийиздин, теринин, жаргак же бирдей өңдөгү кездеменин бетине ар түрдүү түстөгү жиптер менен саймалап, оюу салып, ажайып кооздукту жараткан. Силер менен бүгүн
боз үйдүн жабдылышы. Алар каалга, кереге, уук жана түндүктөн турарын, алардын сырты кийез менен жабыларын билдиңер. Ичиндеги буюмдар шырдак, коломто, сандык, комуз, шырдак. Андан тышкары ат жабдыктарын дагы үйрөнө кеттик. Камчы, куржун. Балдар, силер бүгүн абдан көп жаңы сөздөрдү үйрөндүңөр. Эсиңерге сактап, досторуңарга дагы үйрөткөндү унутпагыла. Демек, боз үйдү бир күндө баарын үйрөнө албайбыз. Силер улуттук кыргыз боз үйүн дагы терең өзүңөр үйрөнгөнгө аракет жасагыла. Боз үй бул кыргыздын улуттук буюму. Ал ата-бабалардан калган мурас. Ал жөнүндө билгениңерди унутпай, дагы ал жөнүндө тереңдетип үйрөнгүлө. Эмесе, мен сабагымды бул ырсаптар менен аяктаймын. Бийик, нарктуу улуу кыргыз элим бар. Береке мол, ажайып кооз жерим бар. Бабалардын кылым кезген мурасы. Атам экен, сенин ыйык демиң бар. Көрүшкөнчө саламатта калгыла.